Ассалому алейкум, Талас областынын тургундары, кандайсыздар? Талас областы, Айтматов району, Кызыл Адыр айылына, Кировкага сиздер көрүп тургандай, ушундай жаңы электромуравейлер келиптир, Темир Жорго аттуу. Бул негизи Кыргызстандан чыгып атса керек. Бурда булар Бука аттуу ушул электромуравейлер сатчу эле, азыркы учурда ушул Темир Жорго деген келиптир, туугандар. Мунун да азыр маалыматын кожоюну берет, буюрса, кандай экенин. Мына, көрүп тургандай, өтө сонун экен, туугандар. Бара бара жылдан жылга жакшылар чыгып атат. Анан Бука аттуу ушул немелер эмнеге келбей калды, ошону да сурайбыз. Жүрүңүздөр, мына, көрүп тургандай, сонун кылып тизип коюптур. Бул мал базарга кетип аткан көчө, Кировкадагы, бул жак трасса, ошону бул Ленин көчөсү болуп калса керек. Ассалому алейкум, кандай, жигит, жакшыбы? Алейкум ассалам, кандайсыз, жакшысызбы? Буюрса, жаңылар келиптир. Буюрса, алып келдик жаңыларын. Айт эми. Бизде Темир Жорго деген алып келдик. Буга чейин бука сатканбыз. Бука эмне, токтодубу? Бука да болот, буюрса. Болобу? Ооба, буюрса, бука да келип атыр. Темир Айырмасы кандай эми мунун? Эми айырмасы болгондо, айырмасы деле жок. Бунун сапаты да жакшы экен, буканыкындай экен. Ошондой эле? Бирдей экен. Бирок буканын ногузу узунураак да. Кузов бул 1,80 болуп келип атат. Ал бука 2 метр да. А ошонун 20 сантиметр кыскараак букадан. Калган баары эле ошондой. Бука гибрид да, бензин менен жүрөт. Бирок буда бензин жок. Буда жок бекен э? Буда бензин жок. Бирок бу бензин коюп бер десе, биз коюп беребиз өзүбүз. Анан биз өзүбүзчө ремонт балдар коюп беребиз да. Пантера бар. Темир Жорго бар. А Пантера деген да барбы даже? Бул Пантера деген бар. Булар өзү каяктан чыгып атат сборка? Бул Кыргызстандан, эми Бишкектен алып келип атабыз. Кыргызстандан эле? Кыргызстандан. Жактан келет сбор. Бу жерден да сбор кылып атабыз да. Ушул жерден да сбор кылып, өзүбүз оңдоп. Элдер алып атат, буюрса. Буюрса, алып атыр, жакшы. Жүр эми, кыдырып көрөйүк мындайынан. Булар эмнеси дагы? Бунусу колонка. Колонкасы дагы келген. Могу телефон коет биягына. Берге. Самосвал, а калгандары артыкчылыктары эмне бар? Аккумулятор артыкчылык мунуку. Неменикинен күчтүүрөөк, желмаяныкынан немелери күчтүү экен мунун. Редуктору мост бирдей, мондай усилить этилген эки рессор турат, еще пружинасы менен. Ушул артыкчылык. Артыкчылыктар ушулар экен. Аккумулятор артыкчылык, аккумулятор күчтүү. Ал редуктор менен мост бирдей болуп атыр да. Эми жүр. Бул жакта Буюрса, баардыгы бирдейби же тонналар да ар кандай келгенби? Тонналары да ар кандай түрү да бар бунун. Кичинекейи да бар, чоңу да бар. Дөңгөлөктөр да жакшы экен, калың экен. Дөңгөлөктөр да чоң чоң мындай. Өзү айылга, поляларга жакшы экен да. Атайын ушундайларын алдыртып атабыз өзүбүзчү. Беркилерге караганда, беркилер кичинекей экен ушу бул. Оо, чоң экен. Протекторлору да жакшы, өзү да көрүнүп турган арзыз. Колонкасы менен келип, булар таза. Колонкасы да бүт эми. Заманбап болуп тур да. Жаштарга кичине мындай неме да. Бул эмнеси, бул май коюп тур? Бул цилиндри. Могу цилиндрге май куюлат бияка. Ушунусу. Букаларда бар беле? Букада да бар, ада цилиндрде. Жакшы. Ушулар жалаң ушундай келди, буюрса. Эми бул букадай болуп токтоп калбайбы? Токтоп калбайт эми, букадай болуп, букада кичине неме болуп аткан азыр. Клиенттер суранып, а бул ошо букадай кылып токтобой турган болду. Пат-паттан келет. Келет, кудай кааласа. Клиенттер сурап атыр, уже эле келе электе эле сурап аткан муну. Уже келгенде мына азыр башталды уже. Буюрса, мына чагылдап атабыз эми. Турар атынан деп көптөр келет эми, буюрса. Манас районунан келет. Алла ыраазы болсун сиздерге. Фаралар кандай берет эми? Фаралары 5 фарасы бар мунун. И еще мондай да бул. Ногузу менен артыкчылык экен да. Өзү немеси авто неме коет го муну. Ошондой болуп жүрөт да, автопилот мынакей. Жүрдү уже, ключ салбай эле жүргүзүп айдай бересиң да. Артыкчылыгы көп экен эми. Ошондойлары да бар экен. Жакшы. Жасап коюшуптур ушундай кылып. Поворотуна фаралар күйдүбү, фарасын карап коюң. Күйдү. Дальний, ближний 5 фара турат да буда. Жакшы. Буга да кабина кошсолобу? Кабина бар. Буюрса кабина. Болот буга да. Коюп беребиз кабинасын дагы. Кабина отдельно сатылат да. Ооба, өткөндө түшүндүргөнбүз аны. Ошо кабина отдельно сатылат. Анысына коюп бергенге өзүбүздүн балдар бар бу жерде, кызмат акы да бүт. Ошо элдин немесине каратып эле коюп берип атабыз. Силерден буюрса, жакшы, оңой эле таап келет, жолдун эле боюндасыңар э. Буюрса. Көрдүңүзбү, эмне болду? Өзүбүздүн кардарлар бар, шүгүр. Ооба. Жакшы, бул жагы ачылат, э? Ачылат. Жаап койсоңор. Бунусу иштеп кетеби, сигнализация? Сигнализациясы бар. Анысы иштеп кетип турбайбы, э? Өчүрүп койсок. Жакшы экен. Эми артын, ооба. Жакшы. Артынан көрүп атабыз. Мынакей. 1.80 экен, бирок бунун размери ошо жел маяндыкындай деди. Калган баардык, алейкум ассалам. Бизде Бакай Атада точка бар. Буюрса, Грозныйда да болот, Манас районунда да болот. Буюрса, Манас районунда болобу? Көп жерге алып барабыз, буюрса, иншалла. Жакын арада. Жакын ара эмес, ушул айдын аягында. Мы продаем. Айдын аягында алып барабыз. Все равно даете, да? Не дейт? Снимаете. У кого права нету, все равно даете на прокат? Да, даем. А они Продаем. не знают про. Прокат нету, только А, это продаем. Продажи? Ага. Прокатка сурап атабы? Прокат вот дают. Прокат не даем, только продаем. Значит, кто ездит, это все с правами. Да. Собственно. Рахмат. Буну да эске алып коюш керек экен, прокатка жакшы вариант эмеспи? Эми биз айыл жерде, райондо андай прокатка сурагандар деле жок. Жок, Эле орус эже. Биринчи жолу сурап атат. Биринчи жолу сурап атат. Основной көп эле сатып алгандар азыр. Бул жерде азыр бүгүн суббота болгондуктан, элдер ары бери кызматка жүрүп да айдашып келет. Бир үйдөн экиден алгандар бар. Бирөө колясын айдаса, бирөө базарга айдап келет. Ушундай экен да. Жакшы, азыр бир кардар алып атат, ошодон да маалымат алабыз, анан ичине кирип, кандай чогултуп атканын, ошону көрсөтүп беребиз, э. Ассалому алейкум. Ошо туугандар, ушу Талас жергесине ушул эме деген келиптир, темир жорго деген. Мактагандан кийин алып атабыз. Эми Жакты баары өзүңүзгө. Аллага эме дейт, мактоо жулкубайт экен, желмаяндай эмес экен, тигиндей эмес экен, аябай мактагандан кийин алдык. Алла ыраазы болсун сиздерге. Кут болсун. Ключү, бүт поворотниктери, бүт эмелери баары жакшы экен. Мияктарын да тартып коюңуз. Бияктары болсо эки эмеси, була тигилерден эки пружинасы бар экен бөлөкчө. Моундай рамазынан тигилерде бирөө болсо, буда экөө экен да. Анан бул ошо кайсы Нарынданбы, кайсы бир өзүбүздүн Кыргызстандан чыгат экен да бул өзүчү. Ошон үчүн көпчүлүк ошо азыр ушуга заказ кылышып атат да, бирок Таласка биринчи жолу келипти да. Биринчи клиентсиз, э? Биринчи клиентмин тем более. Буйрузун акеске. Ооба, буюрса, мени картайтсын дайым. Буюрса, мына биринчи клиент алып атат. Жакшы, баарын текшерип көрүп, майларын алып коюп туруп, азыр куяйын деп, эми элдерге жуубайын деп азыр сууга жиберди баласын. Буюрса, жакшы, көрүүчүлөргө бул жердеги. Жакшы, анда жакшылык айдаңыз анда. Рахмат сиздерге. Бул эмне? Бул жерде склады ушул экен, анан запчасттары ушул жерде бар. Мына мурункудан да көп келген запчасттар, буюрса. Анан бул жерде дагы чогултуп аткан экен. Көрүп атканыңыздардай, өзүнчө жанагы мотоциклдей экен бул. Эми ошону түшүндүрүп койчу. Бул, ассалому Бул кандай алейкум. өзү? Кандайсыздар? Бул Талас жергесинде ушундай мотоциклдер келип атыптыр өкмөт жактан караштырып. А биздин өзүбүздүн жерде иштеген, ремонт кылган балдар чогултуп атат да, ушулардын баарын чогултуп берип атабыз. А любой ремонтторун, эмне жагынан болсо да, баардыгын кылабыз да. Жаңы келген экен Талас областынан, беш штук, алты штук келиптир. Анан эми өзүбүз чогултуп берип атабыз да мунун баарын. Ушул жерге алып келип, желмаяндардын эмес, могу желмаяндардын запчасттары бар, любой муравейдин запчасттары бар да бизде. Өзүбүз ремонт кылабыз дегендер бар. А бул бензин менен да же ток менен Только эле жүрөбү? Бензин менен эле жүрөт. Бензин менен. Бензин менен. Биягы мотоцикл эмне болсо, биягы эмне, прицеби? Баягы ушундай эле, могу буханыкындай эле болот. Мына буханыкын карасаңыз, ушундай. Мына могузун алып келип тагабыз кайра, моундай бүт немеси менен келген да. Бул ошо. Цилиндр болобу же мындай эле ручной? Цилиндри да бар. Таза жакшы нерсе экен. Бунун баалары канчадан ошондо? Бунун баазы. Баазы чыга элек баазы. Баазы чыга элек. Эми база чыкканда элдер байланышат. Байланышабыз, номерлер бар, ошо байланышсаң айтабыз дагы. Запчасттардын түрү бар, запчасттардын баары бар: каскасы бар, камера, муравейге эмне иштесе, баардыгы бар. Өзүбүздүн балдар ремонт кылат полный, любой түрү. Беркилерге караганда жумшагыраак экен, мындай амортизаторлары бар. Эмелери да жумшак, чем беркилерде урбайт экен да, жакшы экен. Ой, опасно. Мотору үстүрө окшойт. Сонун экен жүрүштөрү. Негизи көрдүк, мына жүргөн жүрүш аябай жакшы экен, тартышы сонун экен буюрса. Жылдамдыкты да жакшы, беркилерге караганда жакшы жүрөт. И бул айылда азыр көбү ушу банк менен алышып атыр. Биз мурабаха менен беребиз. Көбүнчө ошондой менен алат деди. Мурабаха менен берип атабыз. Кыргызстан банкы менен иштейбиз көбүнчө. Кыргызстан банкы менен алабыз. Мурабаха жолу менен каралган. Сага келсе эми жол жолун түшүндүрүп бересиң буюрса. Иншалла бизге келе берсин, кайрыла берсин ушул жерде. Адрес айтып кой. Адрес: Кызыл Адыр, Айтматов район. Байтеректен кайрылганда эле ной алган жерде го. Вокзалдын бет маңдайы. Вокзалдын бет маңдайында, автобекет маңдайында. Номерлер бар, кайрылып чала берсин, номерлерге байланышып.